Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ынтымак телеканалында Чарпа элек көрсөтүүсү жана анын алып баруучусу мен Расул Абазбеков. Биз өз көрсөтүүлөрүбүздө коомдогу актуалдуу жана кызыгууну жараткан суроо маселелерди талкуулайбыз. Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгына ылайык, үстүбүздөгү жылдын 11 декабрында жергиликтүү кеңештерге шайлоолор кезектеги, анан кезексиз референдум өтөт. Маалыматтарга ылайык, жергиликтүү шайлоолордо 397 айылдык анан 22 шаардык кеңештерге шайлоолор болот. Демек биздин бүгүнкү темабыз жергиликтүү кеңештерге шайлоолор, күтүүлөр жана тобокелчиликтер деп аталмакчы. Биз студиянын коноктору менен ушул жааттагы суроо маселелерди талкуулайбыз. Чарпа электин бүгүнкү коноктору Кадыров Расул мырза. Борбордук шайлоо комиссиясынын Ош аймагы боюнча атайын өкүлү. Ташанов Руслан мырза. Демократия жана жарандык коом үчүн бейөкмөт уюмдун Ош аймактык өкүлү. Урматтуу коноктор, биздин студиябызга куш келипсиздер. Биз адаттагыдай эле биздин чыгармачылык топ тартып келген атайын репортажга көңүлүңүздөрдү буруп, андан кийин маекти баштайбыз. Учурда жергиликтүү кеңештердин депутаттарын жана элдик референдумду бир күндө өткөрүү боюнча иш аракеттер кызуу. Мамлекеттик казынадан азырынча депутаттарды шайлоо иштерине 218 миллион сом бөлүнсө, референдумду өткөрүүгө каржы булагы эртең чечилери күтүлүүдө. Бирок техникалык жабдыктар орнотулуп, азырынча тартыштык деле жок. Шайлоочулардын тизмеси биометрикалык маалыматтардын негизинде түзүлгөн тизмелер менен өткөзүлөт жана добуштарды кабыл алуу, добуш берүүнүн жүрүшүн жана анын жыйынтыктарын чыгаруу автоматтык эсептегич урналардын жардамы менен өткөзүлөт. Жалпысынан 11 декабрда 411 жергиликтүү кеңеште шайлоо өтөт. Анын ичинде 22 шаардык кеңеш бар. Мыйзамга ылайык шаарларда саясий партиялар аркылуу бекитилген депутаттар күч сынашат. Ал эми айылдык кеңештерде саясий партиялар сунуштаган жана жарандар өзүн өзү көрсөтүү жолу менен барган талапкерлер ат салышат. Учурда 1902 шайлоо бөлүктөрүндө комиссия түзүлүп, иш пландык тартипте кетүүдө. Бул болсо Кыргызстандын бардык территориясы бир шайлоо округуна, бир округка бириктирилет. Мындан сырткары чет өлкөдөгү биздин жарандарыбыз үчүн дагы чет дипломатиялык өкүлчүлүктөрүбүздө шайлоо участкалары уюштурулуп, Кыргызстандын чегинен сырткары жакта дагы добуш берүү уюштурулат. Жарандар жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоого катталган жеринен гана добуш берүүгө укуктуу. Ал эми элдик референдумга өзүнө ыңгайлуу жерден добуш берүү үчүн 15 күн мурун форма 2 деген документти толтуруп, тиешелүү участкалык комиссияларына арыз берүүсү талап. Мында мамлекеттик каттоо кызматы ошол берилген арыздын негизинде шайлоочунун тизмесин жылдырып кое алат. Мындай демилгени серепчи Бакыт Бакетаев да колдойт. Мындай эл бир күндө 2 ишти бүтүрүп, убакыттарын үнөмдөйт. Эми баягы конституцияны ачып окугандар аз болуп атпайбы? Ошого кызыккандар азыраак болуп атат. Ошо үчүн албетте бийликте ошону ошо маселени бириктиргени бул эки жакка тең жакшы болуп атат. Биринчиден эл да билип алат кайсы өзгөртүүлөр болот конституцияга. Жана ошо шайлоого келген жарандардын саны да көбүрөөк болот да. Бирок буга саясатчы Марат Иманкулов макул эмес. Бул жөн гана саясий оюн экенин айтат. Коалицияны таркатып, элдик референдумду өткөрүү аркылуу ар ким өзүнүн эртеңки күнүн ойлоп жатат. Мисалы, референдум боюнча элде түшүнүк жок. Эгер мамлекет чынында жарандардын пикирин угуп, шайлоону ачык жана айкын өткөрүүнүн демилгелесе, анда жер жерлерде түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, маалымат берүүлөрү керек болчу. Жашап аткан конституциябыз бул идеалдуу конституция эмес, аны мен эле билем. Бирок момундай ыкма менен момундай шашылыш түрдө өзүнө кызыктуу болгон гана бир нерелерди өзгөртүп элге керектүү нерселерди элдин келечегин ойлогон кийинки муундун келечегин ойлогон чоң өзгөрүүлөргө бара алган жок да. Бул өз гана жанагындай бийлик башында турган бир топтун гана кызыкчылыгын жасап атпайбы? Эгерде элди ойлогон бийлик боло турган болсо муну шашпай конституциялык совещанияны жүргүзүп биздин мамлекетти ар бир жаранга жете тургандай кылып ар бир айылга барып ошол жерден атайын адамдар барып ошол жердекинин маңызын түшүндүрүп эмне пайда алып келерин мамлекетке элге кандай пайдалар алып келерин ошону түшүндүрүп туруп анан самый главный элге
эмерш керек, тандоо бериш керек болчу. Саясатчы саясий ойундун түйү көрүнбөй жатканын кошумчалап, тескерисинче улам күчтөнүп жатат дейт. Элди алдап, мамлекеттик казынада акчаны үнөмдө, бул өзү уят. Ал эми аталган шайлоодо талапкерлер 7365 мандат үчүн мааралык жолдо таймашат. Жалпы 389 айылдык жана 22 шаардык кеңеште шайлоо жараяны өтүп, бүлүтөн 2 бөлүк болуп, түстөрүнөн айырмаланат. Урматтуу коноктор, мынакей. Биринчи эле суроо 11 декабрга шайлоо, андан кийин башында айткандай эле референдум дайындалды. Ушуга байланыштуу биринчи суроом бул коомчулукту дагы мындай кызыктырган суроолордун бири болуш керек. Шайлоо, анан референдум өткөрүүдө мүмкүн биз билбеген буга чейин болбогон процедуралык өзгөрүүлөр, мыйзамдык өзгөрүүлөр барбы? Эң негизги маселе ушунда болсо керек, ушудан баштап алсак. Расул Мырза, сизден баштайлы. Албетте. Абдан чоң өзгөрүүлөр бар. Булар биринчи иретте эле бул референдумдагы жергиликтүү кеңештин депутаттарынын көпчүлүк айылдык жана шаардык кеңештеринин жергиликтүү кеңештеринин депутаттарын шайлоодо биринчи жолу жаңы инновациялык технологиялар менен өткөрүлөт. Ал дегенибиз шайлоочтарды идентификациядан өткөрүү жана автоматтык эсептөөчү урна менен шайлоонун жыйынтыгын чыгарып берүү, алдын ала эсебин чыгарып берүү. Андан башка эми референдумду кичине талкуу көбөйгөндөн улам мындай ыкчам иштеш керек болуп калды. 4-ноябрдан белгиленди референдум. Ошого байланыштуу референдумду өткөрө турган аймак шайлоо комиссиялары, борбор шайлоо комиссиясы жана участка шайлоо комиссиялары ыкчам иштеш керек болуп, бирок баардык иштер өз убагына даяр болду дагы, өз нугу менен борбор шайлоо комиссиясы бекитип берген календардык планга ылайык иш кетип атат. Демек эң башкысы сиз жанагы өзүңүз айткан жаңычылдык, бул инновациялык деп техниканы колдонуу жөнүндө айтып атасыз. Ооба, ооба. Руслан мырза, мынакей, сиздердин коалиция көп жылдардан бери мына ушул шайлоолорго байкоолорду жүргүзүп келесиңер. Менин оюмча бул шайлоолордо дагы байкоолорду жүргүзөсүңөр. Сизде кошумча барбы ушул жаңычылдыктар боюнча? Эгер болсо кандай жаңычылдыктар бар? Эмнеге көңүлдү буруш керек эң башкысы шайлоочулар? Шайлоочулар биринчи кезекте мурдакы 2012 жылкы өткөн жергиликтүү кеңештеги кезектеги шайлоолорго кайрыла турган болсок, жанагыл мөөнөтүнөн мурда добуш берип этот көчмө урна менен добуш берүү ошол шайлоо күнү жүргүзүлүп келген болсо, азыркы учурдагы шайлоолордо бир күн мурда өткөрүлөт. Бул баягы өтө өзөктүү көңүл бөлө турган нерсе. Жана ошондой эле азыркы бул албетте шайлоочуларга тиешеси барбы жокпу, кандай бир деңгээлде мен билбейм. Расулбек Шеркулович айтып кеткендей, азыркы биздеги автоматташтырылган урналарды пайдаланып атпайбызбы? Автоматташтырылган урналарды жана башка жанагыл шайлоочуларды таануу жанагыл эме деп коет, идентификациялык белгиси бирүү барын пайдалануу бул чоң бир протоколду дагы кандайдыр бир деңгээлде татаалдашып калды да. Баягы участкалык шайлоо комиссиялары толтурган протоколдорго дагы бир топ пунктта кирген. Бул дагы өз кезегинде ошол шайлоо комиссиясынын төрагаларына, катчыларына жана мүчөлөрүнө кандайдыр бир мындай бир өздөрүнүн ишине дагы деле болсо андан да жоопкерчиликтүү мамиле жасоого жана дагы жогорку деңгээлдеги бир кесипкөйлүктү талап кылат деп айтып кетким келет да. Анан жалпы жөнүн алып караганда көпчүлүк өзгөрүүлөр мына бул биз өткөн жылкы өткөн парламенттик шайлоолордо жана мына бул март айында өткөн айрым бир айылдык кеңештеги шайлоолордо жана Ош шаардык шайлоо кеңештеринде биз ушул жаңы киргизилген эмени башыбыздан өткөрдүк, кандайдыр бир деңгээлде сыноодон өттүк жана мына учурдагы шайлоо учурдагы мына өтүп аткан жергиликтүү кеңештеги шайлоолор бул ошол эле демейде кетет деп айткым келет. Демек бул апробация болгон система бир жыл мурда, жарым жыл мурда мүмкүн. Ошондуктан мындай кыйынчылыктарды жаратпайт деген жаратпайт деген ишенимдебиз. Кийинки суроо мынакей, эгемендүүлүк алгандан берки биздин эң негизги баш оорутмабыз шайлоолордун бул шайлоочулардын тизмеси. Мынакей БШКнын төрайымы Шайылда Бекова дагы мына шайлоочулардын тизмеси көйгөй жаратат деп айтканы бар экен да. Интернет айдыңына ушундай жүрөт. Мен сурагым келип атат. Бүгүн ошол тизме менен болгон маселе кандай болот? Эмне үчүн тактап кетейин? Анткени ал жерде ошо көйгөй жаралат дегенде эки тизме болуш керек. Эки тизме болот, ошого жараша көйгөйлөр жарашат. Бирөөсү референдумга, бирөөсү кеңештерге шайлоо боюнча деп. Ушул боюнча маалымат берип кетсеңиз. Албетте, абдан туура кайрылуу болгон.
себебі бүгінгі күні мысалы мен айтып берсем мүмкін. Мысалы 53-09 деген шайлау участкасында ош шаардық кеңешінің депутаттарын шайлауда 2131 адам тізмеде болған болса, мына бүгінгі күнде 3176 адам тізмеге кіріп қалыптыр. Біз аналитиктеп тексеріп көрсек, ош шаарының басқа жерде, басқа участкаларында қаттауда отырған адамдар ле ошол участкага тізмеге кіріп қалыптыр да. Мына ошондон улам ошол тизме боюнча көйгөйлөр албетте көп болот. Жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоодо мыйзамдагы нормаларга жараша ошол аймактык административдиктин бириктин мүчөсү гана добуш бергенге укуктуу. Ал эми референдумда республика бирдиктүү бир округ болгонго байланыштуу шайлоочу каалаган участкагына барып ошол участкага тизмеге кирип ошол жерден добуш берсе болот. Андан башка да жана башында айтып кеткен суроолорго өзгөчөлүктөр кандай дегендей талапкер болуп мисалы бардыгы катталып берет дагы депутаттык статуска азыр 13-жылкы жылкы толуктоо өзгөртүүлөргө ылайык бюджеттик мекемелердеги жетекчилер депутаттык статуска кошпойт. Айтып кетсек, мисалга айтып кетсек, мектептин директорлору, бала бакчанын башчылары, медициналык мекемелердин жетекчилери депутат болууга болбойт. Эгер депутаттык мандатка ээ болуп турса, тандаш керек болот. Же депутаттык мандатты, же кызматты. Түшүндүм. Рахматжан. Шайлоо тизмелери боюнча бир байкоолорду айта аласызбы? Мындай шайлоо тизмелери жөнүндө айта турган болсок, албетте, биз мынабул көп жылдан бери шайлоолорго байкоо жүргүзүп келе жатабыз. Жылдан жылга ошол шайлоо тизмелери кандайдыр бир деңгээлде мындай бир жакшы жагына, сапат жакшы сапат жагына өзгөрүүлөр бар деп айтсак ашыкча болбойт. Бирок ошону менен бирге эле мынабул биздеги ички миграция жана тышкы миграциянын таасири менен дагы деле болсо айрым бир көйгөйлөр бар. Бул албетте биздин баягыл жергиликтүү бийлик органдарынын жана ошону менен биргеликте эле мамлекеттик каттоо кызматынын жана ошондой эле мынабул жергиликтүү бир өкмөт уюмдарынын аракети менен бул жагынан дагы да бир топ алдыга жасай турган иштер бар деп айтууга толук негиз бар. Рахмат чоң. Мен тизме боюнча кичине толуктап кетип келет да. Албетте эки тизме болот. Ал эми жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо боюнча жана референдум боюнча. Анан эми эки чек чыгарып берет. Эки чектин негизинде бюллетень берилет. Эми бул жерде көйгөйдү эле жарата турган нерсе ушу шайлоочуларды өздү биринчи өздөрү демилге кылып коюш керек да. Өздөрүн шайлоочулардын тизмесинен бир текшерип алыш керек. Эгер тизмеде жок болсо форма 1 же форма 3 деген арыз менен кайрылып тизмеге киргизип ошол жерде катталыктар болсо ошол боюнча дагы арыз менен оңдотуп алса болот. Андан сырткары форма 2 менен жана айтып кеткендей каалаган участкага барып ошол участкага тизмеге киргенге арызчат менен кайрылса участкалык шайлоо комиссиялары баардыгы жер жерлерде иштеп атышат. Ар бир шайлоо участкагында шайлоочулардын таанышуу боюнча алдын ала тизмеси илинген. Ушул боюнча ошо элдер 26 ноябрь күнү арыз кабыл алуу токтойт. Ошого чейин ушу шайлоочулар дагы добуш берүүчүлөр дагы ошо кичине ыкчамыраак аракет кылып койсо. Түшүндүм. Мен түшүндүгүм боюнча эки бюллетень алам. Ошондой болобу? Эки урна болот. Ооба. Анан кийин маселе чыкпай беле мындай мүмкүн канчалык деңгээлде эме болот билбеймин, бирок эки бюллетень анан эки урна болсо бирөөсүн кайсына салабыз, бирөөсүн кайсына салабыз дегендей же алардын ал жерден маселе чыкпайт, себеби идентификациядан өткөрүп аткан оператордун жанында шайлоо комиссиясынын мүчөсү турат. Андан сырткары көп мандаттуу округ боюнча шайлоо болот негизинен айыл кеңештерге. Ал жерде бюллетендин көлөмү да чоң, демек позициялар да чоң. Мисалы 9 мандаттуу шайлоо округу болсо 20 талапкер болушу мүмкүн. Ал эми референдумда болсо эки эле позиция болот, ооба жана жок деген. Ошону менен анан шайлоо комиссиянын мүчөлөрү дагы көрсөтүп турат. Мына референдум боюнча деп ал жерде бюллетенде да жазылып болот. Анан эки урна турат, эки урнада дагы шайлоого жана референдумга деп жазылар менен арыдыр алышат. Рахмат чоң. Урматтуу коноктор, биздин атайын рубрикабыз бар. Биз шаардын коноктору, шаардыктарга суроо менен кайрылганбыз. Сурообуздун төркүнү алда 11 декабрда боло турган референдум анан жергиликтүү кеңештерге шайлоолор жөнүндө билесизби? Эгерде билсеңиз, сиздин тандооңуз кандай болот? Барасызбы же барбайсызбы деген суроо менен кайрылганбыз. Толук маалымат бар. Жок, эме кылышып коллежден окуган айтышты, ошондо ачыкчасына дешип. Тамак балдарда баардыгы чөнтөгү менен депутат болуп жатышы. Референдумда эле кереги жок эч баланын. Өздөрүнүн чөнтөгүн ойлойт да депутаттар баардыгы.
Ушла мы за бусизге, сроулся грек. Наки сарпашивает это. Алда болотурган шайлоду, ID карта, она биометрикалык, андагы көрсөтүлгөн дарек боюнча гана шайлай алат деп айтат. Эми муну көптөн бери айтып жүрөбүз, бирок кээ бир маселелер чыгып жүргөн да. Анан сиздин оюңуз боюнча байкоолор көрсөтсө керек, анализ болсо керек, менин оюмча кандай тобокелчиликтер бар алда болотурган шайлоодо ошол мүмкүн дарегине байланышкан, мүмкүн жанагы тиешелүү документтерге байланышкан, мүмкүн деги эле ушул процедурага байланышкан кандайдыр бир божомолдорду айта аласызбы? Албетте, биринчи кезекте биз ошол тобокелчиликтерге токтоло турган болсок, эми мен бир тилек катары, каалоо катары айтат элем. Ошол биздеги идентификациялык жанагыл аппараттар жана ошол баягыл АСУ жакшынакай иштеп берсин деп. Себеп дегенде ошо шаардык кеңешине байкоо жүргүзгөндө айрым бир участоктордо ошонун жарым саат, кээде 40 мүнөткө чейин иштебей калган учурлары болду. Бул көйгөйдү биз парламенттик шайлоодо да байкаганбыз кээ бир участоктордо. Эми бул баягы техникалык себептер экен. Ошол эми биз бул баягы тилек катары айтар элем. Ошол биринчи кезекте биздин ошол автоматташтырылган баягы идентификацияны таануучу аппараттар жана автоматташтырылган эсептөөчү урна жакшы иштеп бериш керек. Жана бул боюнча бир мен ойлойм, биз баягы өкмөтүбүз жана Борбордук шайлоо комиссиясы тиешелүү донорлорго кайрылып бул боюнча бир топ иштерди алып барып атса керек деп тилекке ишенем. Ошон менен бирге эле айрым бир көйгөйлөргө жана тобокелчиликтерге токтоло турган болсок, март айында өткөн айрым бир жергиликтүү кеңештеги шайлоолордо добуштарды сатып алуу өтө мындай бир кеңири кулач жайды да. Эми мына Ош областында, Ош областынын боюнча биз байкоо жүргүзөбүз. Ушул добуштарды сатып алуу айылдык кеңештин деңгээлине түшпөйт деп эч ким кепилдик бере албайт. Бул албетте бул тобокел өтө чоң тобокелчиликтердин бири. Жана бул багытта тиешелүү укук коргоо органдары иш алып барыш керек деп мен ойлойм. Себеп дегенде кылмыш жаза кодексинин тиешелүү бир статьялары бар. Бул баягы добуштарды сатып алууга карата кылмыш жоопкерчилиги каралган. Бул багытта укук коргоо органдары деле катуу иштеш керек деп деген терең ишеничтебиз. Расул мырза, мынакей тизмелер жөнүндө дагы бир нерсе тактоом келип атат да. Өзүн тизмеден таппай кайтып кеткен жарандардын саны бир топ эле болгон. Эми мүмкүн мурдаларга салыштырмалуу азыраак болгондур, бирок акыркы шайлоодо мына ушундай учурлар болбой койгон эмес да, анткени өзү шаарда өмүр бою жашап, бирок тоолуу райондордон, ат башыдан, нарындын бир жерлеринен тизмеси чыккан адамдар болгон да. Мына ушулар боюнча кандайдыр бир деңгээлде иштер жүргүзүлдүбү же дагы деле баягы чийки бойдон кетип баратабызбы? Эми жаңы мыйзамга ылайык шайлоочулардын тизмеси менен иштөө мамлекеттик каттоо кызматына өткөрүлүп берилген. Албетте, ал боюнча биз шайлоо комиссия болгондон кийин биз дагы бул боюнча да иштейбиз. Шайлоочулардын арыздарды кабылдабыз жана айтып кеткендей форма 2, форма 3 деген арыздарды кабыл алып. Демек, айтып кеткениңиз абдан туура. Мен азыр жана айтып кетпедимби? Шаардын ичиндеги башка участоктун тургундары башка участокко келип, ошол жерден тизмеден чыгып атат. Болгондо дагы 1-2 эмес, ондо ондоп чыгып калатат да. Ушул көйгөй дагы эле калып атат. Анан дагы башка тизме, мисалы шаардык кеңештин шайлоосунда биз ушундай көрүнүшкө туш келдик. Тааныштыруу тизмеде бар дагы, корутундуу тизмеде шайлоочу өзүн таппай калган. Эми бул эми бирин серин болду го, болсо да ушундайлар болду деп атам да. Ушулар боюнча биз айттык, Борбордук шайлоо мамлекеттик каттоо кызматынын адамдарына айттык, алар да ушул боюнча албетте иштерди жүргүзүп атышат. Көч бара бара оңолот дегендей, түзөлөт дегендей. Эми мурунку караганда салыштырмалуу түзөлүп баратат, бирок ушундай нерсе дагы калып калат. Түшүндүм, рахмат. Мынакей бир БШКнын төрайымынын орун басары төрайымдардын бирөөсүнө айтып атат, бир шайлоо участкасы 2500 адамга орточо эсеп менен эсептелген деп. Бирок мынакей шаардык кеңештин шайлоосунда болсо керек 2,5 миң эмес, парламент шайлоодо 2,5 миң эмес, андан эки эсе көп болгон участоктор бар болгон. Мына ак тилекте эсиңиздерде болгон, биз андан кийин көрсөтүү кылып бул жөнүндө сүйлөшкөнбүз да. Мынакей эгерде да 2,5 миңден ашып кетсе башка шайлоо участкаларына жылдырганга биз мажбур болобуз, же болбосо жылдырабыз деп айтып атышат да. Мына мөөнөттөр боюнча жалган айтпасам 26 ноябрда бул иштердин баары жыйынтыкталып бүтүш керек да, туурабы же мен адашып атамбы, Руслан мырза? Кантип жылдырат?
абдан тура ар бир участкада шайлоочулардын тизмеси боюнча 2,5 миңден ашпаш керек. Эгер да андан аша турган болсо, анда кошумча шайлоо участоктору түзүлүш керек. Мыйзам бизде ошону талап кылат. Албетте бул эми канчалык деңгээлде биздин ал өкмөт тарабынан жана ошону мен ошол түзөмүз айтамыз, борбордук шайлоо комиссиясы жана жергиликтүү шайлоо комиссиялары тарабынан канчалык деңгээлде бул жүзөгө ашырылышы, эми бул бизде алдыда өтө турган шайлоолор көрсөтөт деп ойлойм. Бирок мыйзам бизден ошону талап кылат. Кошумча албетте ачылганбы? Негизинен бул суроо бизге бериш керек болчу. Участкалардын чек аралары шайлоо дайындалгандан баштап дайындалган күндөн эле ичинде тез аранын ичинде бекитилет, белгиленет дагы чек аралар бүт басма сөз беттерине чагылдырылат. Ал чек аралар аныкталган. Демек жана мыйзамда жанагындай норма бар. 2500 шайлоочулардын саны аша турган болсо, ар шайлоо участогун башка жерден шайлоо участогу ачыш керек, бөлүп ошондой 2500 деген чек бар. Эми албетте парламенттик шайлоодагы сиз жанагыдай 2000-ден 3000 чейин ашып кеткен болду. Себеби алар кошумча тизме менен. Кошумча тизме менен, жок, кошумча участоктор ачылган. Ош шаарында 7 кошумча участок ачылып, ошол жерде шайлоочулардын саны 3000 дегенден ашып кеткен. Бирок ошол жерге ошого ылайык шарт түзүлгөн. Ошого ылайык комиссиянын мүчөлөрүнүн санын көбөйтүлгөн, аппараттары көбөйтүлгөн. Азыр дейм да, ошондой окуялар кайталанбас үчүн. Азыр дагы бизде 3 участокто 2500 ашып кетиптир. Биз текшерип көрсөк, жанагындай башка участоктагы турган адамдар мына 20-сына чейин форма 2 деп айтабызбы, ошону толтуруп атышат дейм да, кошумча тилкелер ачылабы, ачылбайбы? Жок, ачылбайт. Тилкелердин баардыгы жана муктаждык жок. Референдум дайындалган күндөн 4-5 күн ичинде баардыгы муктаждык жок демек, кошумча тилкелер ачканга. Жок, бизде эми бул жерде шайлоочу каалаган участогуна барып туруп ошол тизмеге кире берсе болот да. Бизде эми айрым участоктор бар, 300, 500, 1000ге жетпеген шайлоочулардын саны менен участоктор бар. Түшүндүм, рахмат. Мынакей, Руслан мырза, сиз башында белгилеп өттүңүз да, эң чоң көйгөй биздин кыргыз шайлоолорундагы эң чоң көйгөйгө айланган нерсе бул коом үчүн эң коркунучтуу көйгөй, бул сиз айтып аткан добуштарды сатып алуу. Бул жөнүндө баардыгыбыз айтып жатабыз, баардыгыбыз билебиз. Президент дагы айтып атат, акыркы парламент шайлоодо партиялар элди алдап койду деп айтып атышат да. Анан мынакей бир жыл өттү, биз баардык жерде айтып атабыз, кандайдыр бир механизмдер иштелип чыктыбы? Анткени ошол шайлоо бүткөндө эле мына сиздердин коалициядагы ушул нерсеге басым жасап туруп, демек кандайдыр бир каршы чараларды көрүш керек жөнүндө сүйлөгөнсүздөр. Сизден баштаган Аразы мырза, сиз улантсаңыз болот. Баштайлы сизден. Механизмдер барбы, жокпу? Албетте, добуштарды сатып алуу бул Кыргызстан үчүн мындай өтө актуалдуу көйгөй деп айтсак болот. Ошону менен бирге эле бул баягы биздин баягы бир эл аралык коомчулуктун алды, эл аралык аренада биздин аброюбузду аябай кетире турган бир маселе да. Буну жоюу боюнча эмне кылуу керек? Мен айтар элем, буга бир комплекстүү иш чаралар жүрүш керек. Биринчи кезекте ошол тиешелүү укук коргоо органдары ошол баягы оперативдүү жана тергөө укуктарына ээ органдар, милиция, прокуратура кызматкерлери бул багытта өзүнчө бир катуу чара көрүш керек. Ошол күндөрү себеп дегенде бул эгерде өзүңүздөр деле байкаган болсоңуздар, муну баягы добуштарды сатып алган баягы кээ бир партиянын өкүлдөрүн же болбосо талапкерлердин өкүлдөрүн колдон кармап алып, аны кандайдыр бир укук коргоо органдарына жетелеп келиш бул жөнөкөй адамдын колунан келе турган нерсе эмес да. Ошондуктан бул боюнча атайын адистер, тактап айтканда укук коргоо органдары тиешелүү чараларды көрүп оперативный следственный мероприятие деп коет да, ошондой иш чараларды күчөтүшүбүз керек. Экинчиден ошол добуштарды сатып алуу боюнча жанагы далилдерди келтирүү кандай биздин кылмыш процессуалдык кодексинде кандайдыр бир жеңилдетилген бир эмелер, процедуралардан өтүш керек да. Жана ошондой эле ошол эгерде талапкерлер арыз менен кайрыла турган болсо, же болбосо саясий партиялар арыздар менен кайрыла турган болсо, анда алардын дагы арыздарын кароо мөөнөттөрү же болбосо кароо тартиптерин бир топ мындайдыр бир жеңилдетилген жагдайга коюшубуз керек. Ошону менен биргеликте эле көп нерсе биздин өзүбүздүн атуулдардын саясий аң сезимине, саясий маданиятына, укуктуу аң сезимине деле байланыштуу. Бул боюнча биз мына ушул жарандык коомдун өкүлдөрү тиешелүү иш чаралар жүргүзүп атабыз. Тактап айтканда, биз атайын роликтерди даярдап, аны шайлоолорго жакындаганда чыгармакчыбыз. Жана ошондой эле
бир топ таркатма материалдарыбыз бар, плакаттай доошуңду сатпа деген плакаттарды биз ар жерлерге азыр илүүнү баштадык. Кудайым буйруса, ал Кыргызстан боюнча мындай кеңири масштабта таркатылат. Тактап айтат элем, бул боюнча бир комплекстүү чаралар жүрүш керек. Биринчи кезекте жанагы карательный меры деп коет, орусча айтканда, же болсо жазалоо чаралары катуураак колдонуш керек. Укук коргоо тиешелүү органдары тарабынан жана ошондой эле идеологиялык багытта иштерди жүргүзүү жана ошол эле учурда мыйзамдын үстүнөн дагы бир топ биздин депутаттарыбыз, юристтерибиз ушул мыйзамдарды жакшыртуу жагынан иштерди жүргүзүү зарыл. Рахмат чоң. Ушул эле суроону сизге берип, анан кошумчалагым бар да. Мынакей бир жыл өттү чоң шайлоолордон кийин, бир жыл өттү. Ушул жылдын ичинде эмне үчүн өзгөрүүлөр кирбеди? Кире элек да өзгөрүүлөр бул добуш сатып алуу боюнча. Мынакей Шайылда Бекев айтып атат, өзгөрүүлөрдү киргизебиз. Ошол жөнүндө талкуу жүрдү депчи. Өзгөртүүлөр кирген жок биринчиси, эмне үчүн кирген жок? Мүмкүн сиздин адис катары оюңуз. Андан кийин кандай өзгөртүүлөр кириш керек? Анткени карга карганын көзүн чокубайт деп баардык партиялар добуш сатып алгандыгына байланыштуу. Мына сиз эле өзүңүз айткансыз, эч бир арыз түшкөн жок бул боюнча деп. А укук коргоо органдары арыз түшпөсө эч кандай бул жөнүндө кылмыш ишин ачканга акысы жок экен депчи. Албетте, абдан жакшы суроо. Бул маселе чындап айтканда бир көйгөйгө болду да шайлоодо. Себеби шайлоо комиссары тарабынан баардык механизмдер жанагы жаңы инновациялык технологиялар аркылуу токтоду. Ал эми шайлоо шаарынын добушун сатып алуу ушул бир көйгөй турат. Жазда дагы Ош шаар кеңешинин депутаттарын шайлоодон кийин ушул жерде студияда жолуктук эле. Анда силердин журналисттериңердин тарткан материалдарын көргөнбүз. Прям сүйлөшүп аткандарын, берип аткандарын, алып аткандарын көрдүк. Эми бул иш шайлоо комиссарынын компетенциясына кирбейт. Шайлоо комиссарлар алар шайлоо участогунда болуп аткан болсо ошого кириш алат. Анан эми шайлоо комиссарынын өзүнүн дагы механизми бар. Алар ушундай факттар далилденип кала турган болсо эскертип, каттоодон алып коюп, мандатка ээ болгон учурда дагы мандаттан ажыратканга шайлоо комиссарынын укугу бар. Анан сырткары мына 10-11 ноябрда Ош шаарында түштүк регион боюнча ички иштер кызматкерлеринин прокуратура кызматкери менен бирдикте 2 күндүк тренинг болду. Ошондо да ушулар абдан талкууланды. Азыр эми мыйзам долбоору жогорку кеңеште каралып атат. Частное публичное обвинение деп туруп 2 жылдан 5 жылга чейин эркин ажыратуу. Чоң көлөмдөгү штрафтар ушуга окшогон нормалар каралып атат. Каралууда бирок ал үлгүрбөйт эки эле. Үлгүрөт. Эме шайлоо чейин 11 декабрга чейин үлгүрсө күчүнө кирет. Күчүнө кирет да. Ал мыйзам кол коюлган же жарыяланган күндөн баштап күчүнө кандай деп ишенип туралы. Рахмат чоң. Кийинки суроо мынакей референдум жөнүндө. Шайлоолор менен кошо референдум өтүп атпайбы. Андан кийин ушул референдумга каршыбыз деген дагы уюмдар катталды, ошондой топ катталды. Анан сурагым келип атат, бул процедура боюнча үгүт жүргүзүү кандай болот? Үгүт жүргүзгөндө эки тарапка чейин кандай эмелер берилиш керек, шарттар түзүлүш керек? Ушул жөнүндө кыскача айтып берсеңиз. Эки тарапка тең бирдей демилгечи топко дагы, каршы топко дагы бирдей укук берилген. Мисалы, ободон канча убактысы бөлүнө такысыз, аларга эмне тиешебиз, ушундай шарттарда эки жакка тең бирдей. Демек улуттук каналда, анан жергиликтүү каналда аларга каршысына дагы, макулуна дагы бирдей шарттар түзүш керек. Албетте, бул биринчи кезекте бул саясий плюрализм. Албетте, биздин баш мыйзамыбызга буга чейинки өткөн референдумдарда деле каршы тараптар болгон жана ошондой эле ушул демилгени колдогон тараптар болгон. Бул демилгени биз жогорку кеңеште колдоого ээ болду биздин депутаттар тарабынан. Эми маселе ошол референдумда добуш берүү кандай өтөт? Мыйзам жолунда өтөбү же болбосо кандайдыр мыйзам бузуулар болобу? Албетте, эгерде ошол биздин жарандарыбыз ошол сунушталып аткан конституцияга киргизилүүчү өзгөрүүлөргө эл макул деп добуш берген болсо, анда ал кабыл алыш керек. Бул демократиянын негизги мыйзамдары. Маселе эми элдер кандай добуш берет жана элдердин добушу сакталабы, сакталбашы, бул экинчи маселе. Рахмат чоң. Урматтуу коноктор, дагы бир ирет ыраазычылык билдирем. Тилекке каршы биздин эфирдин убакты аягына чыгып калды. Биздин студиябызга келип, биздин суроолорубузга жооп бергениңиздерге рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул менен бүгүнкү көрсөтүүбүз аягына чыгат. Бизди Ынтымак телеканалынан 2-жана 6-күндөрү көрүңүздөр. Сиздер менен мен Расул Абазбеков болдум. Чарпалек, биз маалыматты жеткиребиз.